Қызық. Ошондан шығып, мына қолым қиып жіберді тиге. Баягы еркин мындай машинка басқан эме болчу да, кол жазма. Машинка басқан. Анан шығып алып Осман китепканасынан шығып мындай келсем бир жерде жазылып туруп, мына жерде китеп басып чыгара турган кичине мекеме. Атын унутуп койдум, китеп бекем билем айтыр. Анан ошол жерге келсем бир жигит астынан чыгып калды, чыгып эле мени бир карады, сумкам бар билем эмне деди. Бул ушу бастыра албай жүрүм деди. Анан мен ошо китеп бастыргычмын деди. Ошо жердин директору экен. Анан мен кичине раз банкротко учурап калдым эле. Агай, байке, муну биз басабыз деди. Алып калып басты, бирок мен бияктан айлыкты да жибердим, мал сатып да жибердим. Ошентип отурган жер тиги акча. Ал бир жолу чыгаргандан канча 20 миңди чыгарды. Кайра ошону сатып жиберип, кайра чыгарып улам кетти. Ал эмеден кутулду. Тиги банкротунан кутулду. Меники тиги кагазы сары болуп калган. Мейли эмне бар экен, окулса болду экен да. Анан ошентип ошондой болгон. Жыйнагандар жыйнап кетти да. Биздин Манаска жыйнаганды кайра Манаска өшөдү. Агай эме сиздей мыкты тилчи болуш үчүн жаш тилчилерге, мугалимдерге жалпы эле өзүңүздүн бир асыл кеңешиңизди айтып кетиңизчи. Кеңеш ушу мен аябай китептер бердим. Кандай мектеп болуш керек? Эң башкысы пейил. Пейил деген бүт ниет менен берилмейинче кара күчкө окутканда болбойт. Ниети пейил менен ошо бала үчүн кийсин, күйсүн, көзүн тике карай алгандай болсун да. Калп айтпай ошо. Ар бир балада шык бар, жөндөм бар. Чөгүп аткан бар. Ошону ойгоно турган бала. Мен мисалы үчүн тиги жеке регион балам эмес, баардыгы үчүн ошо үчүн жана текширип методун ошо. Ошонун көзүн тике карап, кийин кайра сен ага таянч болуп калсаң, ал баланы да таянч кыласың, балага мугалим таянч болуп коет. Анан дос сыяктуу. Тентек балдар биргесиде ошо. Манас районунда бар чек аранын Аксыда иштеп жүргөндө. Тентек балдар бар экен. Анан Манас айтпады. Аны карап эметип атсам бир жерде кирип барсам үнү чыгып жатты, үнү шаңкылдак экен. Дароо эле токтоп, сен үнүң абдан сонун турбай деди. Келип мактап жатып калдым. Кел муну байланып айтып көрчүсүм, айтып келди. Анан кийин окуучулардын астында айттырып кол чаптырдым. Ал бала бейбаш эмесе кийин Манас болуп чыкты. Ошол жерден 12 болчу. Манасчылыкты да кружоктор мен баштагам Кыргызстанда. Бачейим эч кимиси билчүмес. Анан ошону тиги аксын дагы бир мектебинде ошол методду барган. Аерден манасчылар даярдан. Барсам бир бала мен кийин тай минип атат деп өзгөртүп койдум. Эшек минип алып кетип баратат, эшек жорлоп баратат, ылдап баратат. Үнүр сонун. Эртең таанып калайын деп анан кийимин таанып калгандан эртеси мектепке келген таап алдым. Анда 9-класста окутуучу Манас. Анан 5 эле саат ушундай эле болчу. Анан таап алдым да келдим анан тиги китептен муну көп берген жокмун, көп болсо жаттай албай кыйналбасын, аз гана бердим дагы. Анан сенин үнүң ушундай сонун экен, айнанайын дедим да, айнанайын. Сенин үнүң тиги окумуш турбай. Деп анан ушуну жаттап туруп анан оонун кичине белгисин бердим, мындай жанагы ыргагын. Анан кийин эртеси күнү заматта жаттап дагы бересизби деп келди. Анан ошентип башталып кеткен да. Булар айтматып колунан алтын саат алганга чейин барышты. Кыргызстанда жанагы кружокторду Манас кружогунун ачылышынан болду. Мен агесе Совет Кыргызстанга чейин жаздым. Гүлдөгөн Кыргызстан, мынча Ленин ордени бар Кыргызстан деп күпүлдөп жатабыз. Андай ордени жок эле, мамлекет болбой туруп кыргыздар миңдеген жылдары Манасты ооздон оозго алып келген. Эмне үчүн биз ошолордун деңгээлине жетпей калдык? Маселен ушундай койдум да. Анда тек Кыргыз Союзунун Совет Кыргызстан гезиттеринин эме ролу күчтүү болчу. Анан эле кийин мектептерге окуя ачкыла деп ачылып кетти. Мен ачтым деп бир ооз айткан жокмун. Мына ошентип башталып кеткен да.
Берін тентек бала жөнінде шығып атпаймын. Ошо тентек баланын өзү кайран манасы жок чыкты. Аны жайлоолорго алганда да айттырып жүрдү эл. Аны апка мингизбей, эр токумду мындай коюп, анан отургузуп коюп, анан ошол жерден манас айттырышып. Демек мугалим үчүн жаман окуучу жок экен, э? Окуучу болбош керек, э? Жок, алда мээге талант толтур да. Мээдечи, мээ окумуш мээ бар бизде. Ошо мээни айран менен үстүмө ойлоп көтөрүп жүрүбүз да. Рахмат агай. Албатса окумуш. Ар бир балада талант бар. Агай кол тамгаңызды коюп, бул жерге Атыңдай. Нуркалый. Бул жерге жазып бересизби агай? Бери. Бул жагы. Сиздей мыкты инсан болобу. Нуркалый аты. Жок. Нуркалы иниме дегенде да калп айтып коёмун. Балама деп эле жазыңызчы агай. Балаңыз болбойт. Нуркалыйга дейт. Текче аты жок эле. Саламатсызбы? Азыр сиздин WhatsApp'ыңызга бир таблица жөнөтүп койдум да. Ошону толтуруп берсеңиз, жана министрлик менен сүйлөшүп өткөндө айтып атпак беле, мындай абралды эме беребиз депчи. Компьютер, акылдуу доска, ошол бир мектебиңерде айткыла деп жаңы таблица берди да, анан силердикин сунуштап силердикин айттым. Ошо таблицаны ачып, толтуртуп кайра мага салып койсоңуз. Союз байкаган.